атайын кызмат жарандарды салттуу исламды карманууга радикалдуу жана салттуу эмес агымдардан алыс болууга чакырат мекеменин маалымат кызматы тараткан билдирүүгө ылайык укмк тарабынан диний чөйрөдөгү мамлекеттик саясаттын концепциясын ишке ашыруунун алкагында коомдун радикалдашуусунун алдын алууга багытталган тиешелүү иш чаралар жүргүзүлүүдө маалыматта белгиленгендей айрым жарандар өлкөнүн калкы үчүн салттуу эмес диний агымдардын принциптеринде үчүнчү өлкөлөрдө өз алдынча диний билим алгандар жашаган жерине келгенде анын ичинде жалпыга маалым каражаттар аркылуу алар көп учурда мыйзамдуулуктун чегинен чыгып кеткен жогоруда аталган диний агымдардын идеологияларын жайылта башташат жыйынтыгында коомдо өздөрүнүн тар түшүнүгүнүн принциптеринин негизинде жана белгилүү ислам аалымдарынын окууларын тааныбаган айрым диний топтор пайда болуп ошону менен башка динге ишенгендер пайда болууда салттуу эмес салафия диний агымдарынын үгүтчүлөрү намаз окуп жатканда катуу үн менен амин деп кыйкырып буттарын өтө кең жайышат так бирде колдорун көкүрөк деңгээлине гана көтөрүшөт жана ошондой эле намаз учурунда алар ханафи мазхабынын нормалары боюнча кабыл алынгыс көптөгөн керексиз кыймылдарга жол беришет деп айтылат атайын кызматтын маалыматында ушуга байланыштуу мындай адаттан тыш агымдардын алдын алуу үчүн укмк жана кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы элибизди сергек болууга жана диний билимди ишенимдүү булактардан белгилүү диний ишмерлерден алып диний сабаттуулукту өнүктүрүүгө чакырат